Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети, Жалал-Абад коллежи, экономикалык юридикалык бөлүмүндөгү укуктануу адистигинин 9 базадагы 1-чи курстары менен биргеликте куратордук саат. Бүгүнкү сабакта сиздер менен мен куратор Осмонова Элиза Абдрашитовна. Аттанган тууган жер үчүн, аттанган тутман эл үчүн. Гүл коюп эскерилаба, улуңар жокерер үчүн. Керекте жанып турган нурум барда, көйдөндө көмөкөйдө ырым барда, аңтарып сыр жашырган алыскыны кайрылам, кайрымы жок кылымдарга. Демекчи, бүгүнкү өтүлүүчү сабактын темасы эч ким, эч нерсе эч качан унутулбайт деп аталат. Албетте, бул сабагыбыз улуу жеңиштин 75 жылдыгына арналат. Анда биз бүгүн тарых барактарына кайрылып, улуу атамекендик согуш жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты силер улуу атамекендик согуштагы жоокерлердин эрдиктерин эскересиңер. Алардын согуш мезгилиндеги мекен үчүн күрөшкөндөрүнө баа бересиңер. Улуу атамекендик согуштагы жеңишти таңазалайсыңар. Бир миң тогуз жүз кырк биринчи жылы 22 июнда фашисттик Германия жана анын союздаштары Советтер Союзуна кол салган. Жаңы техника менен жабдылган 5,5 миллион солдаттан турган 190 дивизия негизги 3 багытта Москва, Ленинград, Киев шаарларын басып кирген. Совет өлкөсүнүн тынчтык өнүгүүсүн бузган бул окуя тарыхта улуу атамекендик согуш деген ат менен белгилүү. Анда кийинки кыскача тарыхый маалыматтар боюнча студентим Байел толуктамакчы. 9 май жеңиш майрамы. Бул майрам Кыргыз Республикасынын Эмгек кодексинде белгиленген жана 1946 жылдан бери жыл сайын 9 майда белгиленет. 1945 жылдын 9 майы бул 1945-41 жылы 22 июнда башталган улуу атамекендик согушта Совет элинин фашисттик Германияны жеңиш күнү. Бул күн бир гана жеңиш күнү эмес, эскерүү күнү да болуп эсептелет. 20-чы кылымдын ушул коркунучтуу согушунун жылдарында 28 миллиондон ашуун советтик жарандар каза болуп, алардын 130 миңден ашыгы кыргыздар болгон. Согуш жылдарында Кыргызстан жалпысынан 300 миңден ашуун ар кайсы улуттагы мигранттарды кабыл алган. Андан тышкары 30 миңден ашуун адам республиканын чегинен тышкары аскердик ишканаларга иштөөгө жөнөтүлгөн. Кыргызстан менен Казакстандын аскерге чакырылгандардын арасынан түзүлгөн 316 дивизия Москвадагы салгылашууларда бөлүк даңкка ээ болду. Москванын жанындагы чек араларда каза болгон 28-чи Памфилов батырларынын арасында кыргызстандык тургундар да болгон. Аларды айта кетсем, Дүшөкул Шоколков, Николай Ананев, Григорий Конкин, Кыргыз ССР башка союздук республика сыяктуу эле улуу атамекендик соо. Кутман эл үчүн гүл коюп эскер. Ата журтун жоодо сактап кала алган, кан майданда жан беришип жана алган улуу жеңиш аталардын төгүлгөн кандарынын эсебинен жаралган. Келиңиздер анда согуш жылдарындагы тарыхый окуяларга көңүл бурсак.
1941-1945 жылдардагы Улуу Атан мекендик согушка жалпысынан 365 000 кыргызстандык катышып, алардын 114 000ден ашыгы кайтпай калган. 1941 жылы Бишкекке көчүрүлүп келген Ленин атындагы завод 1943 жылы күнүнө 3 миллион даана ок чыгарып турган деген маалыматтар айтылат. Келиңиздер анда кийинки кезекке көңүл бурсак. Менин студентим Арапбай Кудайбердинин аткаруусунда согуш жылдарын эскерүү. Балам мына төшөгүнөн турду айт. Моюнумду кучак талып окурап. Алаканын өптүм дагы баламдын. Тез согуштум. Эстеп турдум тунжурап. Самак эле ынак досум сырдашкан. Укмуш болчу. Күлкү менен ыр жактан. Ызылдаган ок тортуна калганда ыр күлкүгө биз түгүлүп чыктык. Самак айтты. Кайда жүрдүң жанатан? Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес. Турду кагаз үстүндө 5 манжалуу кичинекей алакан. Самак өөп кагаз бетин жапты да улутунду бала кандай жакшыны. Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жагынын астына. Далай өөп Самак ошол сүрөттү далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип бардык жөө сүрүп дүкүлдөтүп үмүтү жок жүрөктү. Бир короодо бала турат байлануу. Бул не шумдук таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп көзү бизден өтүп чайнады. Баланы биз аң-таң кылып карасак, баарыбыздан Самак тура карасак, наристени бошотууга байлоодон аттап-буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таңылып, жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн бос топрак куркетте коюп койгон жоо минасы жарылып. Андан ары мен айта албай баратам. Айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана купкуу болгон кечинекей алакан. Кээде түшүп мен торуна санаанын көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе көз алдыма көрүнөт ошондого алаканы баланын. Согуш десе көз алдыма көрүнөт ошондого алаканы баланын. Согуш деген сөз кулакка кандай гана жагымсыз угулат. Бирок ал канчалаган эр азаматтардын күчүн сынап, баатырга айлантты. Баатырлар, патриот адамдар жөндө канчалаган ырлар, аңгемелер, роман повесттер жаралбадыбы? Келгиле анда кийинки кезекте студенттердин айтуусундагы ыр саптарга берсек. Танк алдына тайман бастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин ата-бабалар элибизге жеңиш менен кайтышты. Улуу жеңиш аталардын эстелик. Унутпайлы биз аларды эскерип, ата журттун топурагын эч качан калбас үчүн кас душманга тепселип.
düğüne düzünür talıp, Karacalın kaptadı, kayında yağıp şırıldap, kızıl kanın akkanı, uşunda yapat günürdü, uyattan uyat emes be, oğlunun üyde jatkanı. Jartını kesip bir jeşken, can kanıbız bir deşken, jarım menen koştuşum. Baktılaş, kurbu zamandaş, bağırın menen koştuşum. Düğünöden kargap jönötkön, düşmanlı yolun dostusum. Ошентип сабактын соңунда бүгүнкү күндөгү согуш ардагерлери жөнүндө кыскача маалыматтарга токтосок. Кыргызстанда 234 ардагер калды. Алардын 59-у согуштун майыбы болсо, 143-ү катышуучусу, 15-и бала кезинде канцлерде геттодо жана башка мажбурлоп кармоо жайында туткун болгондор. 17-си Ленинград курчогу калганда ошол жакта иштегендер. Ошондой эле өткөн жылы Soğuş ardagerlerinin jalpı sanı 356 adam bolchu. 53'ün dep sokkon kırgız jürögü, unutpastan anı saktap jürölü, kana kurbum, bugün sen de istechi, kimdin sokboy kırgız üçün jürögü. Demekçi, bugünkü salakızda ayaktap jatıp, apalarımızın göz yaşı, atalarımızın esepsiz tögülgön kanı, Sansız ölümü arkılı kelgen, ulu jeñişti tübölük bek saktaylı, ушул бейпиндикти берген ата-апаларыбызга түбөлүк таазим кылалы. Эртегине таазим, түбөлүк даңк, жашасын улуу жеңиш. Андыктан ар бир кыргызымдын жүрөгүндө эч ким, эч нерсе эч качан унутулбайт деген ыйык сезим жашасын демекчимин. Ошентип үйгө тапшырма. Мекен алдындагы менин милдетим деген темада чакан дил баян жазды. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кийинки сабакта жолугушканча.